Дагы бир жолу ассалому алейкум урматтуу Бишкек Кабар YouTube каналынын көрүүчүлөрү, катталуучулары. Биз бул чыгарылышта туугандар сиздерге жол тандабасын аларды тартып көрсөтмөкчүбүз. Бүгүн 19 декабрь 2020 жыл апта күнгө ишемби, авторына кырыйм. Ушулунадан баштап тартып көрсөтөйүн. Lexus LX 470. Жылы 2003, бензин баасы 17500 доллар, 0222 77 77 79. Кийинки туугандар Lexus GX 470. Тилекке каршы унаалардын ээлери азыр жок, салонун тартып көрсөткөнгө мүмкүнчүлүк жок болтат. Жылы 2007, 0222 77 77 79 21 000 доллар. 47 объем. Салон туугандар кожаный салон. Монитору бар. Артқы камерасы дағы бар. Бұл жақта Lexus 570. Кечіресіздер туғандар, адашып кеттік. Toyota Land Cruiser. Жылы 2012, 4-5 объем дизель. 35 000 доллар. 0222 77 77 29. Черный кожаный салон. Азыр тарткан 3 эле унаа туугандар ээлери 1. Үчөөн караңыздар, аппак кылып, апапакай кылып үчөөн тизип коюптур. Бир номерге чаласыздар. 3 унаа тууралуу тең. Ээсинин өзүнөн толук маалымат алсаңыздар болот. Биз бул жакта улантабыз видеороликте. Lexus LX 570. Артында паркоп дагы бар, задний камерасы дагы бар. Дөңгөлөктөр, кышкы дөңгөлөк. Жылы 2008, газ, бензин, газ установка болуп тур туугандар. Баасы 27 000 доллар. 0502 45 45 19. Салам алейкум. Болор баасы канча байке? 25 000 доллар. Болор баасы 25 000 доллар. Полный электропакет. Кожаный салон. Газ канча расход болот атто байке? Айдап эле жүрөсүз. Биз улантабыз. Toyota Highlander. Европеец, жылы 2012, коробка автомат, кыймылдаткычтын көлөмү 3-5, келишим баада туугандар 0507 010 020. Чёрный кожаный салон. Кара түстө Lexus GX 470. $22,000, 0508, 97, 77, 77, 47 объем. Так, пробег 139,127 километр. Audi Q7. Жылы 2008, пробег 208 000 километр, келишим баада бул дагы 0763-43-32. Коробка автомат, черный кожаный салон. Келишим баада туугандар 1-2 унааны кошуп тартып кое бергенде туура көрдүм, анткени бир эле ушул Q7 бар экен бул жакта. Ошондуктан бул жол тандабастарга ушул Q7ди кошуп тартып коюуну туура көрдүм.
Lexus LX 470 12500 dolar bası туугандар. Жакшы балда. 0775-63-92 жылы 99 газ установка болгон, коробка автомат. Чёрный, кечиресиздер, чёрный эмес, кожаный салон. Отургучтарынан андан сырткары. А бул эмне? Ачылбай калды окшойт туугандар. Сигнализация бар экен. Toyota Highlander. $14,999 жылы 2008 пробег 166,000 километр коробка автомат 3-5 объем 0990-2006-82 полный электропакет Toyota Prado. Жылы 2005, пробег 163,000 километр, бензин, газ, басы 16,500 доллар, 0772-34-85-65. Полная комплектация. Камерасы дагы бар артында. Салондо монитор дагы бар. Сенсорный монитор бар туугандар, тилекке каршы унаанын эси жок, мен салонун ичин тартып көрсөтө албайм. Хаммер дагы бүгүн сатыкка чыгарылыптыр. Хаммер тууралуу толук маалымат жылы 2006, объем 3-5, 13,000 доллар, 0501-16-35-35. Чёрный кожаный салон. Булуна дагы эси жок туугандар. Эси бул жерде жок, ошондуктан салон тартууга мүмкүнчүлүк жок. Туура түшүнүңүздөр. Lexus LX 570 транзит номерде жылы 2008. Кыймылдаткычтын көлөмү 5-7, баасы 26,500 доллар, 0553-52-2000. Газ установка болгон туугандар. Сиз байке айтып кое аласызбы? Газ установка болсо канча расход аз кетип калат? Билбейсиз э байке? Кожаный салон, сенсорный монитор, задний камера бар. 5-7-ге катарлаштырылган бул жакта GX 470. Артында туугандар 2 камера турат. Бирөө иштебей калган го дейм, по-моему. GX тууралуу толук маалымат. Жылы 2007, 24,500 доллар, 0775-08-15-80 телефон номери. Lexus LX 470, жылы 2003, американец, 0708-96-07-73. Кыймылдаткычтын көлөмү 4-7, 16,200 доллар. Toyota Sequoia жол тандабы сунасы жылы 2008, пробег 152,000 километр, 22,800 доллар, 0772-88-87-72. Бул дагы американец, Америкадан келиптир туугандар. Бул жакта дагы бир Sequoia турат. Тилекке каршы келишим баада, ошондуктан тартпайм туугандар. Чыгарылышты ушул жакта свежий келген Subaru Forester'лерден бүтүрөйүн. Катарлаш 3 Subaru турат. Кыргызстанда жүрө элек пока туугандар. Без пробег. Келишим баада 0702 57 39
57 ушул номерге байланышасыздар. Тилекке каршы 3-өн тең эси биркен келишим бада деп жазыптыр. Андыктан ошол номерге чалып 3 Forester тууралуу маалымат алып, бааларын билип алсаңыздар болот. BMW X5 11500 доллар баасы. 48 объем, жылы 2008, 0704, 01, 02, 01. Кожаный салон, коробка автомат. Toyota RAV4, жылы 2016 туугандар, 2.5 объем, 20700 доллар, 0777, 700745. Чистый Карфакс, американец. Кожаный салон, салон туугандар таза. Полная комплектация, пробег 60725 километр, майлз. Болор баасы канча байке? 20. Болор баасы 20000 доллар. Салон туугандар багажник кеңири таза. Бул жака чыгатай байке мындай болуп. 20000 доллар болор баасы. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бул чыгарылышты аяктайбыз. Биздин каналга катталганды унутпаңыздар, лайк басып, комментарийге ой-пикир жазып коюңуздар.